Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, жердештер! Таш Көмүр шаарынын микрорайонунда 50 лет Алия деген жеринде жарыктыктар баардыгы күйдү. Бүгүн ДМСтин, РЭСтин ишкерлери келип, электриктерди улап берди баардыгы. ДМСтин жана электриктин жетекчилерине ыраазычылык билдиребиз баарына. Кудай кааласа, ушул жарыктыктарды эми буюрса былтыр орноттук эле, баардыгын өзүбүздүн эле жаш балдарыбыз сындырып, бузуп кетишти эле. Азыр орнотуп, баарын тагы койдук кайра башынан. Эми кудай кааласа, ушу көргөндөр, билгендер өзүбүздүн балдарыбызга жакшы айтып, бузбайлы, колдон келишинче таза, жакшы кармайлы деп айтып, бири бирибизге айтып турайлы. Могул жактары кичине караңгы, ошого атайын жарыгыраактарын койдук. Бул жактарына кичине сары цветте, светлыйраактарын койдук. Шүгүр, сонун көрүнүп калды, алхамдулилла. Мынакей, бул жагы. Анан бул жакта главныйда да прожекторлорубуз күйдү. Детский площадкабыз жакшы, майдан эле ордуна. Анан негизгиси, эми буюрса, бул жерге камера орнотуп койгонбуз. Мынакей, могул жердечи, кимде ким ушуларга тийишип же уурдай турган болсо, көрүнүп турат. Сөзсүз түрдө бири бирибизди кабарлап туралы, эч ким өз эч жерин бузбайлы, таза, жакшы, кандай акыбалда турса, андан да жакшыраак кылып сактаганга аракет кылайлы, жердештер. Сураныч барыңыздардан, ушунча мээнетти текке кетирбейли. Бул жерде бүт таш көмүрлүк жердештерибиздин мээнети бар баарынын. Шүгүр, элдерибиз деле келишип атат, ойношуп атат. Бул жерде балдарыбызга брус бар, турник бар, келип эс алса болушат, турник, брус тартышып. Балдарын бул жака кое берип ойнотсо болот, ойношо берет. Качелялар бар, турниктер бар. Күн салкын айынан киришсе болот да баары. Мына бул жерлерде бүт ошо баардыгы аллеянын баардыгы асфальт, ролик, велосипедде ойношсо болот ушул жерлерде кенен. О, нары жака чейин узун. Бул жактар круг, бул жактарга да кетет. Мерлерден кенен ойношсо болот. Балдары бул жерде деле ойной берсе болот. Бул жакта велосипед, ролик тепсе деле болот. Өзүбүздүн мындай скамейкалар бар, мындай закрытый менен деле. Жаш балдарыбыз, бул жакта брус бар, могул жерде турник бар, турник ойношсо болот. Ушундай кыскача маалымат. Эң негизгиси, жарыктар уланып калды. Буюрса, бул жак жарык эле болуп турат, кудай кааласа.